Догдурбай Урманбетов үч жолку бүткүл союздук жана дагы Италиядагы 42-, Россиядагы бешинчи, Казакстандагы алтынчы эл аралык конкурстардын лауреаты, обончу, композитор, виртуоз аккордеонист. Саякбайды, Жусуп Мамайды, көлдөн чыккан Жетакени, өз мекенин ырга салып даңктаган маданияттын эмгек сиңирген ишмери жана доценти, искусствого кошкон салымы зор. Концертти Бүбү Сара Бейшеналиева атындагы искусство университетинин таланттуу бийчилер, ырчылар тобу, музыкалык билим берүү кафедрасынын хору жана дагы Лира эстрадалык тобунун өнөрпоздору коштойт. Модельер, дизайнер, эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы Лира Севен «Жашоо керемет» деген девиз ачып, Лиранын ой максаты келе ташып, дүйнө жүзүн кыдырамын деген аруу тилек максаттары ишке ашып, заманбап шөкүлөөгө, улуттук кийимдерге өз салымын кошуу менен келе жатат, маданиятта дүрбү салып. Мына ушул таланттардын концерти 28-февраль күнү Абдылас Малыбаев атындагы Кыргыз опера жана балет театрында өтөт. Келип, көңүл ачып, руханий дүйнөңүздөрдү байытып кетиңиздер.